Менин атым Таалай Сыдыков. Өзүм көлдөн болом. Жетебек району Сарыв айылынан. 2007-2008 жылдары ошо биринчи жолу ушундай жашоомдо бир кокустук болду деп айта алам. Ошо кокустук болуп 13 жылга эрки менен ажыратты. 104-чү статья деп коет, тяжкий телесный вред здоровью деп. Экинчи бөлүгү менен ошо 13 жылга эрки менен ажыратты. Ошо көлдөн соттолдум Жетебек районунан. Анан ошол убакытта бизди жанагындай КПЗ деп коет. КПЗдан кийин СИЗО номер 3 дейт, бул Кара Кол шаарында жайгашкан. Ошо жака барып соттун өкүмүн күтүп отурмай ошол моменттерде ой санаа, кайгы капа, өзүңдүн өткөн кеткениң баарын эстеп эле адам өзү башкача болуп өзүн өзү жей баштайт экен да, эч кандай бир жакшылык болбой калды. Отурат экенсиң аякта бир өзүнчө бир жашоо, өзүнчө адамга мындай жагымсыз. Бизде кандай десем психология бузулат экен да, адамдын психологиясы бузулуп өтө эле аябай эмне кыйынчылыктарды баштан өткөрө баштайт экенсиң да. Анан СИЗО номер 3-төн этап деп коет экен. Конвоирование ошо атайын бир КАМАЗ келди, кан кумал да саат 4:00 чыгарат экен. Аяка мындай адамдын уже эмесин сезе баштайт экенсиң да, эркиндиктин кадыры бар экенсе. Аякта баягы кой жүктөгөндөй эле КАМАЗга батпайт да, эми бир ашып кетсе бир 20-30 киши батат. Болбой эле бир 70 кишини тыгып туруп дем ала албай мондай бири бирибизге монтип турган боюнча Бишкек шаарына алып барды да, СИЗО 1-ге. СИЗО 1-ге алып барганда жолдон кулагандар болду. Автоун утуп алуу жөнөкөй. 100 айфондун бирин утуп алуу жөнөкөй. Эч кандай маселе жок. Жөн гана балансыңды толуктан. Жөн гана мой о тиркемесин колдон. Жөн гана билеттерди топтоп, ийгилигиңди кармап кал. Жана албетте билеттериң канчалык көп болсо мүмкүнчүлүгүң ошончолук жогору болот. Hyundai Elantra 100 iPhone. Мой о утушоңой. Особенно жанагындай кары картаң, ар кандай мындай оорукчан кишилер болот экен эми арада. Ошолордун баарын эле бир эле кучага тыгып туруп эле бир эле момундай КАМАЗга алып барып ошо ортодон тияктан түшүргөндө кулашып аябай өздөрүн эме сезген адамдар болду. СИЗО 1-де уже аякта да жашоо вообще башкача экен. Аяктан уже өздөрүнүн комиссиясы болот экен, ошо какой-то бир күндү белгилешет экен. Ошол күнү чыгып катыштык представить этип статьяңды айтат экенсиң, анан өздөрү ошо эмеге чыгарат экен, зоналарга бөлөт экен. Мен ошондо номер биринчи мекемеге бөлүндүм да, Молдованов айылында жайгаштыр. Ошол жака бардым. Эми биринчи киргенде уже менде коркуу сезим любой эле адамда пайда болот болуш керек. Менде лично коркуу сезим мындай сүр бар экен да. Аты жаман, баягы эркиндикте жүргөндө ар кандай сөздөрдү угуп ал тиги жак мындай тигиндей деп атып эле уже адам вообще башкача болуп калат экен да. Киргенде ошо жактан карантин дейт. Карантинде бир жума болосуң, бир жумадан кийин отрядтарга бөлөт экен. Ошо өзүнчө барактар бар, ошол жакта жашайсың. Эми аякта уже мини эркиндик деп койсо болот. Ошо мини эркиндикте ошо бир асмандан башка эч нерсе көрбөйсүң. Төрт тегерегиң баары забор, төрт бучунда төрт солдат турат. Ошо ортосунда канча мөөнөт жаза берсе ошону өтөт. Баягы режим деп коет, ошо режимди бузбай ошо жүрөт экенсиң. Эртең менен кечинде проверкага чыгасың. Ошо киргенде мени бир көлдүк бир Кылыч деген байке ошо тосуп алды. Кылыч деген байке ошо үйрөтүп
Al kişi namaz okuşu, ayakta da kanikide mescit var eken. Kol önörçülük menen, koluna emine gelse, o sol menen daşayt ekensin. Misalı bayağı mebil menen işteşet, anı eldin barıyla bilet bayağı. Narda, şkatulka, sandık. Daşı şartı emganday desem, bayağı lagerle bilgerki, sayız oğandağı, atam zamandağı emeler de. Daşı şartı ayvayla içinde naşar eken. Mayak jaksı olmak bile. Tamak aşı deli naçar. Ayvayla naçar. Çıldır su. Aşı tepte bir. İçinden bir ek üç kesme görürsün. Bir kartoska görürsün. Tüyün ölsün deyem de. Staloy olup sen al. Staloy da güleyken de bayağı katol gülü kuyup duru öyle. Oso bayağı malga cember otpay. Oson da öyle bereteken. Çıldır su da. Çıldır su. Anan ayvay su su da mı da ayvay sasıkta. Ayvay kıynalat ekensin. Bu organizm buzulat eken. Bayağı erkinlikte et aş, beş parmak kazı kartta yetkiri olan canağında yerge tüşüp kalsan kim boylu canağında sürük münen ayvayla gıyın eken de. O sol daşo şartına çıday albay, kıyın alıp ölüp kalgan bile adamlar bol battı. Özünü özünü öltürüp, muğunu alıp suga banyası var, banyaga tüşüp jana golui, agалённый местолор көп экен, ошо жерлерди кармап алып, ар кандай случай менен ошо каза болгон балдар көп эле болду да. Эми мунун баарын эле ошо өзүнүн өкүнүчтүгү анан кыйналгандыгынан да ошо мисалы жана милициялар деле кыйнап коет аяктан келип кыйналгандан ошо каза болуп калгандар көп болду да. Жанагындай оперлер келип алды, акырын алдап тоолап эле тигилер менен сүйлөшүп эле, анан кылбаган нерсени кылдым деп эле кыйнап эле изолятор деп коет. Ошо изоляторго камап, аяктан пытка кылышып, анан чыгарып алып кайра сабашып, короче ушундай бир кудайга жакпаган иштерди кылып эле эптеп эле баягы жылдыздын эмесин результатын аткарыш үчүн эле өздөрүнүн жумушун пландарын ошондой эмелерди колдонуп жанагындай кишилер көбү ошондон каза болду да. Мындайча айтканда эми аяк түрүүнүн тозогу экен да. Түрүүнүн тозогу десем жаңылбайм, баягы кыргызда деле сөз бар го, аякка жылан эмес жыландын баласы жатпасын дегендейчи. Ошондой эле мааниде көп туура эмес нерселер боло берет экен да. Жана калса жанагы кайтарып аткан солдаттарга деле барып деле акыны көп баягы запретка деп коет, ошо заборлорду секирип атайын эле өлөм депчи, ошо секирип атып калган да эле күндөр болду да. Эми аякка деле больницалар деле бар, буга медпункт, медучсанчасть деп коет. Эми аякта кандай десем, башың ооруйт, ичиң ооруйт, ичиң көп өтөт ал системадачы. Ошол ич өткөн жаман да негизи. Анан ичиң өтөт, башың ооруйт, барсаң бир таблетканы колуңа карматып туруп жарымын бөлүп, могу баш ооруңдуку, могу ич ооруңдуку деп карматып айдап ийишет да. Үйдөгүдөй болбойт да. Абакта отурганда баягы өзүңдүн ата энеңди сагынат экенсиң, кыялданасың өзүнчө, өзүңдүн келинчегиңди ойлойсуң, анын боюнда да бар болчу, ал эркек төрөптүр, аны деле көрүп алган жокмун. Кийин чыккандан кийин анан жолугуштум да көрүп. Эми ал жерде отурганда ошо бир эле асманды көрөсүң, жана айта кетпедим, асмандан башка эч нерсе көрбөйсүң. Ошо асманды көргөнүңө Алла Таалама шүгүр келтирип, ошого сүйүнүп, ошол жерден эркиндиктин кадимкидей кадыр баркын, бир метр жердин кадыр баркын биле баштайт экенсиң да. Ата эненин кадырынан баштап суунун кадырына чейин уже түшүнүп, денеңен өткөндөн кийин уже кадимкидей башкача болуп калат экенсиң да.
Мен Найлдаш ошо бир дос балам бар, ошо классташым ошол бир жолу келиптир ошо. Как раз туулган күнүм болчу. Ошо туулган күнүмдө келип анан свиданияга келди, ошо кирип отуруп сүйлөшүп, кызым жөнүндө айтып берип, басканынан бери айтып берип, туурап берип, аябай жүрөгүмдө бир кубаныч болуп ошо кызымдын үнүн уккум келди мен. Ошондо КПП-дан чыгарып атканда дос баламды телефонун алып анан суранып ошол жерден ушундай бир убакыт болуп калды. Билбейм, Кудайым деле боорордо окшойт, ошо телефон аркылуу сүйлөшүп алсын деп мынчалык клеткадан мен ошо телефонду мындай громкиге коюп ошо кызыма чалып берди да. Ошо кызым бул ким, бул ким деп алло, алло дегенде мен ошол жерден эле топтон албай уже көзүмөн жаш кетти. Мен ошол жерден мен айта алган жокмун мен атаңмын депчи. Мен эмесин кичинекейимдин психологиясын бузгум келген жок да. Анан ата атам десем ал эмне деп сурайт эле депчи. Ата кайдасың десе мен эмне дейт элем деп ушундай бир ой кетип ошол жерден өзүмө келип өзүмдү кармап унчуккан жокмун да. Телевизорлор бар, ошо телевизорлор аркылуу жаңылыктарды угасың. Гезиттер бар, гезиттерди алып келип, үйдөгүлөр келгенде гезиттерден алып келип берип турат. Ошо телевизордон көрүп, көбүнчө элдер менен сүйлөшүп, анан жаңылыктарды угуп, ошентип жашамай да. Кыскасы, жаңылыктан кур калбаганга аракет кыласың да. Антпесең такыр эле чүнчүп, өзүңдү жоготуп койчу дайсың да. Ал системада только адамды оңдобой эле баягы исправительный колония ИК деп атпайбы, ал исправительный деп аякта эч кандай исправлять этпейт. Дары дармектер баягы эле бергенде против эле эметилет, даже тамак ашка деле дары кошуп беришкен да. Жашоонун мектеби да, мындайча айтканда жашоонун мектебин өтүп жүргөндө ошондо бир күнү мен үчүн да бир чоң жаңылык болду деп айта алам. Себеби ушу биздин азыркы тапта ушу ажобуз Садыр Нуркожоевич ошо этап менен келди деп элдердин баары ошо барып атыптыр. Ошондо барып тосуп алганбыз. Башында ушу калпагы бар эле, ушул калпагы анан сумка көтөрүп ошо кирип келди. Биз басып барып тосуп алдык. Мага өзүнүн могу калпагын берген, баш кийими бул калпак. Анан мен муну түшүрбөй, эч жакка калтырбай өзүм мына кийип жүрөм до сих порчу. Тамашөкөй, жөнөкөй кишилер да кээде отуруп баягы сүйлөшүп калганда күлүп жайнап, анан мен билбейм, тилимде бардай эле баягы айта берчүмүн да. Садырова, сиз президент болсоңуз мени охранаңызга аласызбы, мен жаныңызда жүрөмбү деп баягы аралашып көрбөгөндөн кийин баягы өкмөттүн эмесин эметкенден кийин билбейсиң да. Ошону сурачумун да, анан ал күлүп айтчу, жок, сени охранага албайт депчи. А мен ошол кезде ойлосом менин мээме жетпептир да. Баягы менде судимость бар да, мурун кийин соттолгон дегендерди аякка албайт да. Баягы мыйзам менен жашайбыз да, мыйзам чегиндечи. Анан мени кайсы жумушка аласыз анда деп баягы тамашалап айтсам, ошо бир складтардын бир чоңу кылып коеюн деп уже тамашалап баягы күлүп калчу да. Мына ошондон бери, мына ал бошоп чыгып ажоо болгондон бери мен такыр жолуга албай жүрөм. Мына связдарыбыз дагы экөөбүздүкү тең үзүлдү. Мен эч кандай мындай байланышым да жок. Мен ошо жолугуп мындай айтчу сөздөрүм бар эле да, чисто мындай менин максатым
көп нерсеге мен көп адамдарга мындай жардам бергим келет да, колман келишинчечи. Тияктан кайрылат, бияктан кайрылышат, антели, мүнтели дешет. Ошонун баарына баягы жалгыз, орустар айтканда один поле не воин дегенде эч нерсе кыла албайт экенсиң да. Ошо бизнес пландарым бар, могу бошоп чыккандарга дагы мындай бир жумуш эметип, жанагындай ферма болобу, кой болобу, мал болобу, ошо бизнес проектилерим да бар, өзүм ойлонуп жатып ошонун баарын мындай примерно чечкем да. Алар чыкса алардын өзүн жумушу бар, жанагындай кол өнөрчүлүктөрү бар, жыгачтан, темир тежектен баардык нерселерди жасайт, ошолордун баары бааланат, мындай же качественный болот да. Ошолордун баарын ишке ашырып, мындай биздин улуттук нерсени көтөрүп деңгээлдичи. Анан бир аларда деле үмүт пайда болуп, анан мындай бир жашоо болуп, жакшы жашоого айланып, ошо бир жагына мындай кенедей нерсе болсо да, ошо жакшы жагына аракет кылып, ошо жагына жардам бергим келет да, как патриот катарыч, ошо кыргыздын жараны жигити болгон катарыч. Азыр эми баягы көрүп атпайсыңарбы? Зорду зомбулук, жанагындай эсеби жок эле жакшынакай бирөөнүн жаш өспүрүм кичинекей кызын бир 3-4 чыккан, 5 чыккан, 6 чыккан кичинекей жаш өспүрүм кыздар да зордуктап коюп атышпайбы? Аларга деле тиякта конкретный эме бар. Мындайча айтканда подход бар да. Аларга аябай эле жашоосу өзүнчө мындай кыйын да, алар өзүнчө жашашат. Тоже карайт со стороны милициялар жактан болдубу же ким тараптан болуп атат деп, аякта деле бир өзүнчө элек, бир өзүнчө жашоо, кадимкидей эле жашоо элейт да аяктачы. Ошол электен өтсөң өттүң, өтпөсөң калдың дегендей эле да. Эми өзүңдүн мамилеңе, кыймыл аракетиңе жараша болот экен да. Ошон үчүн бир нерсе кылардан мурун мындай ойлонуп иш кылыш керек экен да. Ошол жаман иштерге барбай. Ошо кемпирлерди деле зордуктап койгондор болот. Алардын жашоосу эми ал тиякта өзүнчө да. Алар өзүнчө жашайт. А жанагындай сотрудниктер, милициялар түшүп калат. Алардын жашоосу вообще өзүнчө. Алар вообще көзгө да көрүнүшпөйт да. Мындай өздөрүнчө жашашат тиякта. Ошо жакта иштеген сотрудниктердин жаткан жерин тазалап, жыйнап, ошо шыпырып, жууп, өздөрүн жашоосун билип, өздөрүнчө жашап жүрө беришет да. Эми отурганда тиги Бакиевдин убагында кирген, Бакиевден жана Отунбаева, Отунбаевадан кийин анан Атамбаев болду да. Атамбаевден мына Жээнбек болду. Ошо Жээнбектин убагында мен бошоп чыктым да эркиндикечи. Чыккандан кийин ошо туура жолго түшүп, өзүңдүн мээнетиң менен баягы эркиндиктин кадыр баркын, бир метр жердин баркын, ата эненин суунун баардык нерсенин кадыр баркын билгенден кийин уже экинчи баягы жылан жатпасын деген жерге абака уже ушунча жыл отуруп көп нерсе баягы денеңен өтүп сабак болгондон кийин койго куй. Андан көрө оокат кылайын, мына уже мен чыксам, мына тиги системада отурганда атаман айрылдым, инимен айрылдым, аларга да топурак сала алган жокмун. Жалгыз ушу карган энем ушу жүрөгү оорукчан болуп, анан бир жалгыз карындашым калды ошо. Алардын да балдары уже чоңоюп, кыскасы баягы балага муктаж болуп, бала энеге муктаж болуп, бир туганга муктаж болуп, эми ошолорду багайын кой, көз баш болоюн деп өзүңдү умтулуп, баягы жаман нерседен алыс болуп бошогондо да ошо жакшы могу муфтияттагы ажыкелер, аалымдар, ошо биле ага ажы ошо тосуп алып
дордойго алып барып, шаарды бир сери айландырып көргөзүп, бир коюн союп тил өткөзүп, Алла Тааламдан суранып, ошо ушул нерсеге баягы документтеримди дагы айылыма барып, ошо түздөп, баягы паспорт, андан кийин автошколага тапшырдым, Дасовка 3 ай окудум. Бир досум бар, ошо Бакыт деген, ошол түрткү болуп, ошо ВКУКка бир машине таап берди. Ал орус агышка экен ээси. Ошо машинени ВКУКка алдым, айына 30,000 берем, бир жыл договор менен. Анан эмне кылмак элем? Баягы мурун кийин соттолгондон кийин азыр өзүңөр билесиңер, жумушка дагы албайт. Анан баягы мээнет кылайын койго окуй деп ошо таксовать этип атам, ошо шаар ичинде заказ чыккан жерге кете берем. Тиякта чогуу отурган адамдар деле жолугуп калат, жолукпай койбойт деп айта албайм. Жолугат, ошо жолукканда кадимкидей уже көз караш башкача да. Алар сенден качат, сен алардан качып уже баягы уже түшүнөсүң да, баягы жаман ишке оорубайын уже тажадым тияктан. Ушунчалык жашоо, ушунчалык жетүү жериңе жетип уже башкача болуп койго окуй деп эле баягы туура жолду ойлоп эле, тем более уже возраст. Ушу калган өмүрүмдө ушу энем менен, ушу үй бүлөм менен, ушу бала чакам менен өткөрөйүн деп эле ошентип качып калат экенсиң да. Хотя и тияка барып келели, бияка барып келели, анте коелу, мынте коелу деген эмелер деле жашоодо болбой койбойт, болот негизи. Эми ал адамдын өзүнөн да. Аларга деле туура жагын түшүндүрүп эме кылсаң алар деле түшүнөт. Азыр көрүп эле атпайсыңбы? Баягы кыйналгандан жаман иштерге барып эле баягы эле түрмө деген жакка барып эле ушундай бир жаман иштерге аралашып кетип атышпайбы? Ошонун баарын эле эмне күнөөлүү? Өзүң күнөөлүүсүң. Андан көрө аракет кылсаң, мына Ош базарда деле жүрүшөт, канчасы 20 сом, 30 сом сурап. Мен эми баягы отуруп чыккан, өзүм менен отурган адамдар эмес. Негизи мындай көрүп атасың да, уже кайыр сурап көчөдө эле тентип калышканда жумуш жок болуп элечи. Эми ошолорго деле жаң бошоп чыкканда мындай бир аларга деле бир үмүт пайда кылып, ушул өкмөт үмүт пайда кылып, жанагындай колунда бар адамдар тиякта деле жакшынакай кол өнөрчүлүгү, колу алтын адамдар отурат. Алар деле чыкканда барар жери жок эле, кайра эле баягы эле ичип эле, баягы эле криминалга кирип эле кайра эле түшүп калып атышпайбы? Ошолорго деле бир эме бөлүп, жанагындай колунда барларчы. Мисалы бир здание ачып, аяка бир жанагындай станокторду орнотуп, условияларын түзүп, айына зарплатасын берсе алар деле иштейт. Зато эмне деген кол алтын, ушундай бир жакшы нерселердин баарын жасашат. Ошонун баары баягы мындайча айтканда баалай албайсың да. Ошондой нерселерди жасап деле мындай алектендирип жашоого бир эме кылса болот да. Анан ушугада мен эмнеге өкүнөм? Баягы мурун кийин отуруп чыккансың, анан соттолгонсуң деп эле ушул сөз жаман адамды задевать этет экен да. Көп жерденчи баягы токтотуп коет экен, эч жака сүйлөй да албайт экенсиң, сөзүң да кыска болуп калат экен. Чыкканда уже баягы мурун кийин отуруп чыккан, мага деле эми бала чагымда айылда деле болот го эми. Кокуй тетигинин баласы түрмөгө отурган, ага жолобо, кач, аны көргөндө каш деп ушундай түшүнүк беришип, баягы ата энеден зависит да анын баарычы, тарбия таалимди бериш. Анан көргөндө эле уже башкача боло башташат да. Кээ бирөөлөр түшүнөт, баягы баштан өткөндөр, баштан өтпөгөндөр уже көз караштары башкача да. Мурун кийин соттолгондо эле койго окуй, бул зек деп баягы грубо айтканда буга жолобош керек, мындан дистанция кармаш керек депчи. Анан кадимкидей эми баягы тууган тууган да. Азыр бир тууган бир тууганга, тууган тууганга деле күйбөй калбады азыркы жашоодо уже башкача да. Но все равно старайся баягы сый мамиледе болуп тоже эмеңди карманасың да. Өзүңдүн тияктан бузулбай жакшынакай чыкканыңды билгизгиң келип, аякта деле отуруп чыксаң аякта да отургандар деле адам, андай эмес момундай мына жакшынакай жашап атам, мына жакшынакай мээнет кылып атам маңдай терим менен
hiç kanday bir jamançılıkka barbay elem dep özüngdü bayağı ötüp ketken nerselerim barın kayra bastana etip oşo jakşı jağınan hareket kılıp özüngdü körgözüp özüngdü tarbiyalay baştayt kensin da galibide jaşoo menen күрөшүпчү.